Они стреляют. Сыгатада конок үйлөрдүн биринде атышы болуп террорист жок кылынды. Өзбекстанда бийлеген кыздарды, мигранттарды сындаган имам иштен алынды. Мурдагы прокурор акыйкатчы болду. Орусия Киевке ракеталык чабуул жасады. Украина бардыгын атып түшүргөнүн айтты. Былтыр дүйнөдө 800дөн ашуун адам өлүм жазасына тартылган. Казакстанда мунайчылар кайрадан акцияга чыкты. Баткенде Кыргызстан менен Тажикстан белгиленбеген аймактарда курулуш иштерин жүргүзбөөнү макулдашты. 17 майдын таңында Чүйдүн Дмитриевка айылында Ички иштер министрлиги менен улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин спецназдары террористти жок кылды. Террорист жашаган конок үйдө 20дай Орусиядан, Беларустан жана Франциядан келген туристтер болгон. Алардын бири Анатолий Ломакин 2 айдан бери бул үйдө жашап атышканын, атышуу башталарда милиция аларды эшикке чыгарып кеткенин, 10дон ашык орусиялыктардын документ кийим кечеси өрттөнүп, эчтекеси жок калышканын Кактуска билдирген. Анын айтымында террорист аларды туткунга алып, качып кетейин деген. Орусиялыктар Орусиянын Кыргызстандагы элчилигине кайрылышкан, азыр жардам күтүп жатышат. Террорчулукка шек саналган куралчан адамды кармоо операциясында күч органдарынын 2 кызматкери жаракат алган. Bugün 11 sınıfta bitiruv kechasida sinfdoshi bilan vali tushgan qiz ertaga nima bo'ladi o'ylaysiz? Uni internetda ko'rgan bola u qizni kim oladi xotin qilib? Өзбекстанда бүтүрүү кечесинде вальс бийлеген кыздарды жана мигранттарды сындаган имам Шукруло Эгамбердиев кызматтан алынды. Hozir chetda ko'cha shipirsa shipirmaydi, Rossiyaga borib shipiraveradi. Chetda molni tayini tortsangiz tortmaydi, aql borib cho'chqani tayini tortaveradi. Chetda molni tayini tort, millatinikini tort, birovnikini tortmas. Harakat qilish kerak, o'qish kerak. Yana dunyo fanini gapirsa, yana chiqib olib o'zicha taqvodorlar fikrini bildirib qo'yadi. Yurasan qul bo'lib agar o'qimasang. Qul bo'lasan o'qimasang. Анын видеосу интернетке тарап, нааразычылык жараткан. Өзбекстан дин башкармалыгы имам катасын мойнуна алганын, кийин мындайга жол бербей турганын, иштештирилип жатканын билдирди. Ошондой эле элди имамды көп эле кодулай бербөөгө чакырууда. Мурдагы прокурор эми акыйкатчы. Жамиля Жаманбаеваны 17 майда жогорку кеңеш акыйкатчылыкка шайлады. Жаманбаева узак жылдар мамлекеттик айыптоочу болуп, баш прокурордун орун басары катарында иштеген. Жаманбаеванын талапкерлигин Ата журт Кыргызстан фракциясы менен мекенчил депутаттык тобу көрсөткөн. По вашему мнению, у нас сейчас есть давление на средства массовой информации? Вопрос такой, я бы сказала, двоякий, возможно. С учетом того, что я последние годы не пребывала на какой-либо должности, я не следила за средствами массовой информации. Я считаю, что, скорее всего, давления, наверное, на слово нет. Ал Дастан Бекешевдин суроолоруна жооп берип жатып, Кыргызстанда саясий туткундар жок, эркин медиага кысым жок деп билдирди. У нас есть политические заключенные на сегодняшний день? Я считаю, что политических заключенных на сегодняшний день нет. Ошол эле учурда Кемпирабад маселеси боюнча бийликти сындаган 10 адам камакка алынган. Ал эми сөз эркиндиги боюнча дүйнөлүк рейтингде Кыргызстан акыркы жылы 50 орун артка кеткен. Буга иликтөөчү журналист Болот Темировдун өлкөдөн чыгарылышы, Азаттыктын жабылышы жана башка журналисттердин медиалардын кысымга алынышы себеп. Ошол эле учурда кыйноолорду алдын алуу боюнча улуттук борбордун директору, абакта азап тарткандардын укугун коргоп келген Бакыт Рыспеков акыйкатчылыкка өтпөй калды. 17 майга караган түнү чабуулда Украинада, Орусияда эң ишенген, эң мактанган курал жарактарынан чыгым болушту. Украин коргоо министри Валерий Залужныйдын айтымында Киевке карай атылган 18 ракетанын ичинде үндөн да ылдам учкан, өтө таамай тийүүчү, атып түшүрүүгө мүмкүн эмес делген орустардын кинжалы бар болгон. Так же, как вы уже поняли, наверняка не имеющего мировых аналогов. Украин тарап алардын 6-оону атып түшүрдүк деген. Бирок бул билдирүүнү далилдеген нерсе көрсөтө алышкан жок. Болгону 4 майда Киевдин мэри Виталий Кличко бир кинжалды атып түшүрдүк деп сыныктарын көрсөткөн. Ал эми Орусиянын коргоо министри Сергей Шойгу Украинага батыш берген куралдар жайгашкан базаларга сокку урдук дейт. Бирок сокку америкалыктардан алынган заманбап жана кымбат Patriot абадан коргонуу системасына тийген.
Украиналыктар Патриот жабыркаганын, бирок иштен чыкпаганын билдирип жатышат. Былтыр дүйнөдө 883 адам өлүм жазасына тартылганын Amnesty International уюму билдирди. Бирок бул так маалымат эмес. Аталган уюм Кытайдагы жашыруун өлүм жазасына кесилген миңдеген адамды кошо албадык, анткени толук маалымат алууга мүмкүн болгон эмес деп билдирет. Былтыр Сауд Арабиясында бир күндө эле 81 адам өлүм жазасына тартылган. Андан тышкары сап башында Иран, Египет, АКШ турат. Түндүк Корея, Вьетнамда жазага байланыштуу маалыматтар жашырылган. Мындай жазага тартылгандардын көпчүлүгү баңгизат кылмыштарына байланыштуу. Кыргызстанда өлүм жазасы жок, бирок жакында эле элдик депутаттык тобу педофилдерге өлүм жазасын киргизүүнү сунуштаган. Өкмөт бул сунушка каршы болууда. Казакстандын Жаңы-Өзөн шаарында 100дөн ашуун жумушсуз калган мунайчылар кайрадан нааразычылык акцияга чыгып, казак бийлигине кайрылышты. Мунайчылар аларга убадаланган туруктуу жана татыктуу акы төлөнүүчү жумушка орноштуруу талаптары аткарылбаганын билдиришти. Алар талаптар аткарылбаса, бардык мунай компанияларында акцияга чыгууга көздөп жатышат. Буга чейин апрель айында Бирали Мангистау компаниясынын жумушчулары ишсиз калып, Астанадагы энергетика министрлигинде митингге чыгып, кармалып кайрадан кое берилген. Казмунайгаз сүйлөшүү үчүн жумуштуу топ түзүп, Жаңы-Өзөнгө жиберген. Баткендин Аксай жана Ворух анклавынын ортосундагы чек арада Кыргызстандан Баткен районунун акими баштаган, Тажикстандын Исфаранын акими баштаган делегациялардын жолугушуусу болду. Эки тарап белгиленбеген аймактарда курулуш иштерин жүргүзбөөгө жана чагымчыл аракеттерге жол бербейбиз деп макулдашып, суу маселесин да талкуулашты. Учурда Кыргыз-Тажик чек арасында абал туруктуу. Бул апта ичиндеги Борбор Азиядагы, дүйнөдөгү, Кыргызстандагы маанилүү кабарлардын тогу тери менен мен Нурайда Жекшанова тааныштырдым. Медиа Хабтын YouTube каналына, социалдык тармактагы баракчаларына катталып, лайк басып, пикириңизди калтырыңыз. Эмки аптада кайрадан көрүшкөнчө.